Бишкек эл аралык кинофестивалынын негизги миссияларынын бири болуп, бул ошо жергиликтүү кинематографисттерди дүйнөлүк кинематография интеграциялоо. Экинчиси болсо ошо Борбор Азиялык чөлкөмдө кино борборуна айлантуу. Эмне себептен дегенде, биз бул календардык датаны да бекеринен алган жокпуз. Себеби ошо дүйнөлүк кинематографиядагы ошо кинофестивалдардын чордону болгон, борбору болгон А группадагы кинофестивалдардын өздөрүнүн тиешелүү календарлары бар. Ошол календарларда стратегиялык жактан баягы анализдеп көрүп, ушул датага токтолдук. 5 жылдан кийин, эгер биз ойлогон ой максаттар ишке ашса, 5 жылдан кийин Бишкек эл аралык кинофестивалы А группага кирген, ушу региондогу атагы чыккан эң алдыңкы кинофестиваль болуп, Бишкек шаарына жана Кыргызстанга туризмдин агымын күчөткөн бир кино борбору болуп каларына ишенем. Эмнеси менен кубандырып атат бүгүнкү фестиваль? Бүгүнкү фестиваль ушул Борбор Азиядан жана эл аралык болуп, эки тараптагы кино индустрияны адамдары чогулуп, бүт канча деген мамлекеттен келип атат, ошолунсу кубандырып атат. Бул абдан жакшы өсүш деп мен баалайт элем. Актерлор менен карым катнаштарда питчингдер да болду, мастер-класстар да болду. Алардын опыттары менен, биздин опыттар менен алмашып сүйлөшүүлөр болду, продюсерлер менен сүйлөшүүлөр болду. Эми бул фестивалда дагы биз ойлоп атабыз, чоң продюсерлер менен опыт алмашып, балким ошол мамлекеттин дагы бир фильмдеринде ойнойбуз. Балким биздин идеяларды ошол мамлекетке барып тартуулап, балким чогуу биргеликте бир фильм жаратабыз, бир проекттердин үстүндө иштейбиз деген ойдомун. Быйылкы өткөрүлүп жаткан Бишкек кинофестивалы Кара-Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына арналат.
фестиваль бул дүйнөгө ачылган эшик. Биз фестиваль аркылуу бул жака дүйнө жүзүнөн ар кандай ошол чеберлерди келип атат, кыргыз киносу менен таанышып атат, кыргыздын маданияты менен таанышып атат. Андыктан бул бир эле кино дүйнөсүн эмес, негизи эле кыргыз тарыхын, өлкөсүн, табиятын таанытканга да аябай сонун бир көпүрө десек болот. Жыл сайын уюштуруп туруш керек. Улам барган сайын деңгээлин көтөрүш керек. Мына былтыр ошол Түркия мамлекети келип, конок өлкө болуп, алардын белгилүү актрисасы келип кетти. Быйыл Иран өлкөсү келип атат. Ошол эле учурда кыргыз кинолору дагы чет өлкөлүк ар кандай фестивалдарга, чоң фестивалдарга, өзгөчө А категориясындагы фестивалдарга бара баштады. Кадимкидей эле кыргыз киноиндустриясы жанданганы мына көрүнүп турат. Бул аябай жакшы нерсе. Мен ойлойм, дагы бир 2-3 фестиваль өткөргөндөн кийин тажрыйба алып, анча-мынча чоң фестивалдар менен тең тейлеш ала турган деңгээлге жетебиз деп ойлойм. Take off my clothes and bless me further. Don't ask me why, don't ask me why, don't ask me why. Эмне себептен Иран кино жумалыгын биз уюштурдук. Иран конок өлкө катары тандалды дегенде, Иранда кино биздикиндей эле тартылат, айырмасы эч эле жок. Чындыгында биздин кинолордон сапаты жакшыраак. Булар болсо ошол жылына бир нече фильмдерди ошо экспортко дагы беришет. То есть биз бүгүнкү күндө биз мындай 1-2 фильмибиз экспортко чыкса эле, аякта аябай көп тасма бар, экспортко чыгат. Экинчи Бишкек эл аралык фестивалы бул негизги ошол жүрөгү Борбор Азия конкурсу болду. Себеп дегенде ошол Казакстан, Өзбекстан, Казакстан, Түркмөнстан, Тажикстан кандайдыр бир түрдө биринчи жолу, буга чейин деле болгон, бирок ошондой жакшы бир площадкада өз арасында жарышка чыгуусу бул экинчи Бишкек эл аралык кинофестивалдын жүрөгү болду да. 5-чи фестиваль дейин, 5 жылдан эмеңиз. Мынакей азыр болсо ошол мындай көрүп атабыз да. Фестивалдын негизги өзөгү бул конкурстар. Бирок ошол конкурстарды албай турсак, себеби конкурстар сөзсүз түрдө уюштуруш керек, конкурстар болуш керек. Конкурс болбосо фестиваль да болбойт. Бирок бул основной программадан тышкары негизги максатыбыз кандайдыр бир маркет уюштуруу. Маркет уюштурбасак, биз жөн эле ошол ордубузда калып калабыз да. Албетте маркет Борбор Азия үчүн керек. Себеби жөн эле питчинг кылып, кандайдыр бир продюсерлерди издебестен уже инвестицияларды тапканга, фильмдерди сатканга кандайдыр бир чоң маркет уюштурганга аракет кылып атабыз. Улуу Аллахтын аты менен баштаймын. Биринчиден Кыргыз Республикасынын өкмөтүн жана уюштуруучуларды Бишкек эл аралык кино фестивалынын экинчи жолу өткөрүлүп жатышы менен куттуктайм. Жана өзгөчө кино сүйүүчүлөрдү куттуктагым келет. Иран жана Кыргыз Республикасынын арасында мурдатан эле экономикалык, тарыхый, маданий жана диний шериктештик мамилелер бар эле. Ошондуктан биз бул шериктештигибизди бекемдөбүз абзел. Иран өлкөсү бул жолку кинофестивалда конок өлкө болгондугу биз үчүн чоң сыймык. Мындай чечим жана кадамдар келечекте эки өлкөнүн ортосунда кино тармагында шериктештик мамилелерди бекемдейт деген ойдобуз.
Менин копродукциялык иштерим Азия менен болуп келген. Анткени мен бразилиялык, америкалык, европалык кинолор менен иштесем дагы, алар борбор азиялык кинолордой кызыгууну жарата албачудай. Сафпитчинг бул жергиликтүү жана борбор азиялык кино ишмерлеринин проекттерин тааныштырууда жана жайылтууда чоң мүмкүнчүлүк түзүп берет. Мага питчингде иштөө жаңы проектлерден таасирленүүгө жана аларды ылгап тандоодо жакшы шанс берет. Жана бул эл аралык кино ишмерлери арасындагы байланыш. Бул продюсерлерге да абдан жардам берет. Анткени мен бул жактан төрөлбөсөм дагы азиялыктарды абдан жакшы көрөм. Ар бир проект бул жеке көз караш, бул дүйнө таанымдар. Ошондуктан мен кинону сүйөм. Фестивалдар жалпы эле кино дүйнөсүндө чоң мааниге ээ. Эң башкысы сен дүйнө жүзүндөгү кинодогу жаңы тенденцияларды көрө аласың. Алардан өзүңө керектүүсүн ала аласың. Күн сайын жаңы сымдар менен тааныша аласың. Кан жана Венеция кинофестивалдары сыяктуу европалык кинофестивалдарга бул нерсе аябай маанилүү. Ошондуктан бул фестивалда дагы кээ бир секциялардын болушу зарыл деген сөз. Бул секциялар дебютант кинорежиссерлорго, тажрыйбалуу кинорежиссерлорго, кинопродюсерлерге жана кино ишмерлерге арналат. Анткени кинофестивалдардын миссиясы жаңы таланттарды дүйнөгө ачуу жана өркүндөтүү. Азия регионунун кинолору стилистикалык жактан башкача, автордук, арт-хаус кинолоруна бай болгондуктан дүйнө жүзүнүн кино ишмерлеринде чоң кызыгууну жаратат. Actually, I discovered this only after we select the projects. Бардыгыбыздын бир гана көз карашыбыз бар болчу. Фестиваль иштеш керек, пайда алып келиш керек, жаңы карым катнаштарды түзүү керек. Биздин жергиликтүү кино ишмерлердин эл аралык кино ишмерлери менен байланыш түзүүгө, мамилелерди курууга керектүү мүмкүнчүлүк алуусу маанилүү. Глобалдык киноиндустрияга кирүү керек. Тилекке каршы бизде бул тарап кичине аксап турат. Ошого карабастан мен бул фестивалдын түзүлүшүнө абдан ыраазымын. Өлкө башчылары, шаар башчылары, премьер-министр, маданият министрлиги колдоп жаткандыгы абдан маанилүү. Бул акыркы жылдардагы киноиндустриябызда эң пайдалуу иштерден болду десек болот. Мурунку фестивалда коноктор бул жолу да катышкан. Алар быйылкы фестиваль былтыркыдан да жогорку деңгээлде болду деп баа беришти. Алардын айтымында биринчи фестивалдын жүрүшүнө салыштырганда бул жолку фестивалда абдан чоң өзгөрүүлөр, абдан чоң жаңылануулар бар экенин белгилешти. Бул фестивалдын келечеги дагы да алдыда деп сүйүнтүштү. Менин Сафпитчингде кылып жаткан ишим бул борбор азиялык жергиликтүү киночулар кыйналбастан дүйнө киночулары менен таанышып, баарлашууга мүмкүнчүлүк түзүп берүү. Борбор Азия ичинде болгондугу үчүн жол кире сыяктуу кичине каражаттарды сарптап келип, эл аралык кино ишмерлер менен түзмө түз таанышуу аларга пайда алып келет. Фестивалдын жардамы, команданын жардамы менен мен ошондой мүмкүнчүлүк түзүп берип жатам. Биз өзүбүзгө алдыга бийик планка койгондугубуз үчүн мындан ары өсүп өнүгүү жолунда гана болушубуз абзел. Алдыңкы 5 жылдын ичинде биз Борбор Азиядагы жогорку деңгээлдеги фестивалдардын катарын толукташыбыз керек. Биринчи максат жаш режиссерлорду дүйнөгө таанытуу жана мыкты площадка болуп берүү. Ананда Борбор Азиялык киномаркеттин сап башында туруу.
саламатсыздарбы? Мен Катерина Тарбо Игнатенко, Периштелер ызылдабайт тасмасынын продюсеримин. Бул фестивалга тасма режиссеру таланттуу жигит Александр Сильверстов менен биргеликте келдим. Бул фестивалда мен экинчи жолу, ал эми режиссерум биринчи жолу келип жатат. Бул биздин азиялык жана эл аралык бет ачарыбыз. Сиздерде биринчи жолу көрсөтүлүп жаткандыгына абдан кубанычтабыз. Эмоцияларыбыз абдан сонун. Анткени бизди аябай жакшы тосуп алышты. Мейман дос командага ыраазычылык, уюштуруу тобуна алкыш. Себеби бул фестиваль биз үчүн майрам, жаңы таанышуулар жана эски достор менен жолугушуу. Менин атым Давид Абетешани. Мен өзүм кинокритик жана журналистмин. Бул фестивалда Борбор Азиялык конкурстун жюриси болуп катышуудамын. Мен үчүн бул чоң тажрыйба. Европада биз Борбор Азиялык кинолор менен анча тааныш эмеспиз. Ошондуктан бул кинофестиваль жергиликтүү киноишмерлерге өздөрүн, дүйнөнүн башка кино өкүлдөрүнө тааныштырууга жана дүйнөлүк киномаркетке чыгууга чоң мүмкүнчүлүк түзүп берет. Биздей болгон кино индустриянын өкүлдөрүнүн Бишкекке келиши Борбор Азиянын ичинен өзгөчө кыргыз кинолорун тааныштырууга жана жайылтууга жардам берет. Биз кыргыз кино индустриясынын кандай иштеп жаткандыгынан кабардар болобуз. Жаңы кинолордун чыгышына күбө болуп, биз үчүн Азия өлкөсү башка тарабынан ачылып берет. Биргеликте кандай иш-чараларды жасай алабыз жана кино шериктештиктерди түзөтүрчү площадкалар пайда болот. Менче эң башкысы шаар тарабынан колдоо болсо, маданият министрлигинен колдоо болсо, бул фестивалдын келечеги кең болот. Буюрса дагы жеке ишкерлер дагы жардамдарын берип атышат. Ал дагы жыл сайын көбөйөт деп ойлойм. Анан эң башкысы жыл сайын фестивалдын сапатын жакшырып турса, фестивалдын келечеги кең болот. Менин атым Жорж Шамшум. Мен жергиликтүү кыргыз киношмери Садык Шернияз тарабынан Лос-Анджелесте түзүлгөн Дүйнөлүк Азия кинофестивалынын директорумун. Менин режиссерлук жана продюсерлик 50 жылга жакын кинодо тажрыйбам бар. Мындай кинофестивалдын уюштурулушуна таң калдым. Кандай сонун уюштуруу иштери жүрүп жатат. Кинолорду көрүп аябай таасирлендим. Бул жакшы фестиваль. Кинолордун ар түрдүүлүгү жана таң калаарлык таланттардын баардыгы. Мисалы, Дальмира Тилепбергендин Белек киносу мен үчүн мыкты кино. Менин атым Сожи Арай. Мен актер жана продюсермин. Бул жолку кинофестивалда мен жюри катары чакырылдым. Былтыркы кинофестивалда конок катары келдим эле. Ошондо мени Борбор Азиялык кинолор аябай кызыктырган. Мен Борбор Азияны бир нече жолу айланып келгем. Мага бул чөлкөмдүн маданияты, адамдары, табияты аябай жагат. Бул жолкусунда мен Борбор Азиядан жаңы кызыктуу кинолорду издеп жүрөм. Батышта биз өзүбүздүн жаныбызды, баалуулуктарыбызды жоготуп алгандайбыз. Баары эле акча табууга жана блокбастерлерди чыгарууга шашышат. Борбор Азиянын кинолору ушунчалык жандуу, ушунчалык табигый жана үй бүлөлүк баалуулуктарды жайылткан мыкты кинолор. Мен аябай таң калып жатам. Менимче эң мыкты киночулардын жаңы толкуну ушул жерден чыгат деп ишенем. Чынын айтсам, мен аябай таасирленткен нерсе бул өлкө башчыларынын, министрлеринин, шаар жетекчилеринин, мэрдин кинофестивалга колдоо көрсөткөндүгү. Бул чоң жеңиш сиздердин, киноишмерлериңер үчүн. Анткени бул кинофестиваль дүйнө жүзүнө Кыргызстан өлкөсүн маданий тарабынан ачып берет. Команда бар, биякта баарыбыз тең, биякта команда аябай ынтымактуу болгон үчүн буюрса ушундай деңгээл болуп атат. Анткени командада 40 адам бар. Ошолордун бардыгы тең, ар бири өзүнүн ишин так аткарып, өзүнүн жумуштарын ар бири билип, анан баягы мыкты деңгээлде аткарып. Мен кандай ойлонсом, что биз Кыргызстандын аброю үчүн жасап атабыз деп, ар бири ушундай позиция менен ойлонуп иш жасады да. Ошон үчүн ойлойм, баягы
бул фестивалдын мыкты болгонун, негизи деңгээлин, негизи эле кандай болуп атканын баары тең бул биздин уюштуруу топ, былтыркы уюштуруу топ ынтымактуу болгондуктан ушундай деңгээл болуп атат деп ойлойм. Саат 10-дон баштап кечки саат 8-9га чейин жалаң ошо кино иш-чаралар менен алек болуп атышты. Ал жерде мастер-класстар болуп атты, ал жерде панелдик дискуссия болуп атты, ал жерде Сафбичте 9 кинодолбоордун бет ачары болду. Быйыл кинофестивальда бир нече дүйнөлүк бет ачарлар болду. Бул А классында кинофестивалдардын талабы. Мындай мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралардан эң негизгиси бул туруктуулукта. Кинофестиваль туруктуу жыл сайын өтүп турса, 5 жылдын ичинде эл аралык партнерлор менен келишим түзүп, мен толук ишенем, ушул бойдон эле фестивалды эч жакка бурбай ушул нукта, ушул деңгээлде жылдан жылга өткөрө берсек, 5 жылдын ичинде ФИПРЕССИ деген сыяктуу эл аралык уюмдар бар, Нетбак деген сыяктуу эл аралык уюмдар бар. Ошолор менен кызматташ, ошолор Бишкек кинофестивалын Орто Азиядагы негизги өнөктөштөрү кылып алат да. Буга толук ишенем. Ниет катары, үмүт катары, кыял катары айтып кое берейт. А классына кирип калалы деген бул чоң план. Фестиваль эмне себептен керек, эмнеге керек? Бул фестиваль мындай айтканда ошо дүйнөлүк кинодо кандай багытта кинолор тартылып атат, кандай нукта өнүгүп атат, каяка баратат деген баягы түпкүлүктүү маселелерден тышкары бул баягы ошол кинематографисттер менен ар кайсы өлкөнүн кинематографисттери менен баарлашып кандайдыр бир биргелешкен проекттер же болбосо кандайдыр бир кино иш-чараларды аткарууга түздөн түз өзүнүн салымын кошот. Фестивалдын негизги максаты бул улуттук кинону өнүгүшүнө, анын өсүшүнө өзүнүн салымын кошуу болуп эсептелет. Менин кино чөрөсү менен таанышым алгач Лос-Анджелесте Садык Шернияз жана Асель Шерниязова уюштуруп жаткан Дүйнөлүк Азия кинофестивалынан башталган. Ал жакта мен уюштуруу тобуна аралашып, өзүмө чоң тажрыйба жыйнап келгем. Кийин мени Бишкек эл аралык кинофестивалынын уюштуруу командасына кошулууга чакырганда мен абдан кубанычта болдум. Анткени менде Америкадан, Голливудтан алган тажрыйбам менен бөлүшүүгө мүмкүнчүлүк бул жерде абдан чоң болду. Мага жакканы бул фестивалдын жаңы түзүлүшүндө командада болгонум аябай сүйүндүрөт. Мен Күрүчбекова Жанат, мен Белек киносунда башкы каармандын ролун аткардым. Кинодо атасы эркек балалуу болгусу келгендиги үчүн аталык мээримге муктаж болгон кичинекей кыздын ролун аткардым. Азия менталитетинде эркек баласы жок үй бүлө болбош керек деген эски көрүнүштү чагылдырган киноду аткарып, бизди кинофестивалга чакыргандыгы үчүн сүйүнүп жатам. Катышуу мен үчүн сыймык. Саламатсыңарбы? Мен аябай толкунданып атам. Абдан жакшы деңгээлде фестиваль болуп атат.
Кубанычтамын. Биздин тасмабыз, белек аттуу тасмабыз 2 приз алды. Фестиваль болсо деген, бул экинчи фестиваль, жаш фестиваль деп айтсак болот, бирок антпесе деле аябай профессионалдуу деңгээлде өтүп атат. Программа аябай күчтүү болду.